Улагы тамай ат сатууга чыгып атат. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, себепкерлер, ат алуучулар, амансыздарбы? Секи токтоп тур азыр айткандай. Бүгүн Жалал Абад, Базар Коргон, Үч Булак жергесинен эке, а? Үч Булак жергесинен мындай карагер тор ат сатууга чыгып атат. Бастыра бериң эки жака, биз акам экөөбүз маалыматын айтып берсек. Чабып көрүп алам дегендерге мына тамай ат экен, туугандар. О, аке. Жүгүрүштөрү дагы өтө курч экен, а? Чатка аяктары жакшы. Жашы жазга 2 асый болот. Жазгы 2 асый. Азыр Быйыл үйүрдө жүргөн. Үйүрү дагы бар экен, а? Мен муну көрүп жүрүп өзүм алдым жакында. 10 күн болуп калды алганыма. Аке, ошондо пайдаланышка алдыңызбы? Пайдаланышка өзү көк ат деле ошентип чыгарганбыз го. Ооба. Ал пайда чыкса эмне кылабыз? Жакшы ат болсо алабыз эме. Дегенде базар сазардан албайбыз. Ооба. Бирок ат жайында экен, аке, а? Көч көп. Машалла. Көчтөн эми, аке, өзү мындай формасы келип калган экен да аттынчы. Чуркай турган ат экен да өзү эмчи. Хош. Алып келдим эле. Аха. Правдага өтүп кеткен экен бу. Кабанын аты да өзү. Мунун атасы 27 миң долларга сатылган. Охо, жакшы аттын малдарынан экен, а? Барып алып келдим эле кече. Алар эми бир чапкан экен, эме ал видеосу хам бар. Арсланбекте Торболокто бир чабып койгон экен. Кече өзүбүз да эмнеде айылдын аркана улагы болду эле, торпок улакчы. Ал жерде Мурмат деген ошо бала келип үч таша берди. Аха, кечеги убакта, а? Келип өзү чабып. Анан айылдан эми сурап атышат эми. Элге чыгарып эме кыла берели. О, элге салып койгон жакшы экен, а? Элге салып коелу. Мен алат элем го, укпай калдым дегендер, канча пулга болсо дагы алат элем дегендер болуп Алгандан калышы кийин эми мүмкүн. жакшы эле пайдасын беришкен эми ноокаттыктарчы. Биз алат элек деп. Улагы эмеси эми зор экен. Чабып көрүп алса эми болот. Бирок сал эт турак эми. Алтынбек. Семиз дейсизби азыр, а? Семизирээк. Бирок ат суук болгондой жаныбар. Же суу болсо дагы өзү ушинтип жүгүрөбү, аке, ат, а? Ушундай жеңил. Баягы. Эмеси делечи. Суусу келип калган аттай го жаныбар. Ha, жакшы, жакшы. Ат жакшы экен, аке. Бою канча чыгат аттын? Бой 1.60 деп коер элем. Тартып алышат да. 1.60, өйдө ылдый болуп калышы мүмкүн, аке, а? Аке. Аттын кароого мүнөздөрү кандай экен, аке? Жоош э. Өтө жоошпу? Өтө жоош. Карагы жоош. Ha, жакшы. Кароого жоош. О, аялы менен карайт. Машалла, жаныбар. Торчик. Ha, така пакаларга деле жоош эми 10 күн болсо такалай элек болсоңуз керек, э? Ооба, эми өзү эле такалаган экен. Мен эгесинен бир сурап алдым да. Ооба. Анан эгеси айтты анан ханга барат деди муну. Линиясынбы? Ооба. Нокендеги Жеңиш деген чоңко бар экен го. Ооба. Тууганым болот экен. Менин чоңком ошонун аттарын барат экен да бу. Ошолордон мунун атасы келген экен. Аха. Аке, чоңко деген бул урукпу ошондо кандай? Ооба, урук да бу. А, мен чоңко Жеңиш десе. деп сигарет чегип ат салат го. Ооба. Ошонун атынын баласы экен бул, а? Ошонун атынын баласынын баласы экен. Ошонун атын алып кеткен экен баласынанчы. А, болду. Анда бул хан урукка анда барат экен анда, аке. Ооба. Линия бар экен да мындай айтканда. Охо. Ана линиясы болсо зор экен анда, аке. Хош. 3-4 күн болуп калды, кабага улакка бардык эле. Анан ошол жерде эми эме кылышты да, ошолор айтты да. Ушундай ушундай ошо кишинин эмесине барат деп. Ооба. Аке, улактарын кошуп коебуз, а, видеосун, а? Ооба. Эмнерде улактар бар. Анан берки ал чоң улактагы эми өзүнүн правдада келген эмелерин аны ошо сураган адамга жөнөтөбүз. Болду. А кечээки эмнерде улагын кошуп беребиз. Болду, аке. Баасын канча коебуз эми, аке? Баасын жакын эле коелу, 350. 350 миң сом. Сатышка эле коелу. Молодецсиз, аке. Мындай жарап аткан тамай ат, бирок ат өзү көрүнүшүнөн дагы өтө бир шамдагай зор ат экен. Бирок анан, Алтынбек, бул такшалык кылган ат эмес, бул жашат бу. Эми салынып, бирок аралап кирип жарап атат тең, а? Жарайт. Жарайт. Эми мунун негизинен хан уруктун көпчүлүгү жарап келатат го, аке. Ооба, салып деле көрө берет. Алам деген адам, а? Ооба. Болду, аке. Айтса ошо улагын аты. Аттын алды аркасы жакшы, чатка аяктары зор экен. Стойкалары, Түз нары басып өзүн койсоң. алып жүрүштөрү дагы. Өтө жакшы экен жаныбар. Ака, мингенде мындай алып качып, үркүп нетип, андай адаттары жок, а? Болду. Кой бер. Машалла. Жок. Жаныбар. Араса кой бердик го муну. Я, машалла, ама чачырап чуркайт экен, ака, да. Ой, машалла, машалла. Ат болсо ушунчалык боло берди, эң ака, а? Болсо ушунчалык болот. А, мына, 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 мына. Зор экен жаныбар, амачы. Жерди ою берет го, э. Кой берер жогоруда. Болду, болот, болот, ака. Э. Эхей. Мен ошо видеосу сага жөнөтүп коем да. Таза, дыхание дагы зор экен, ака, а? Пут сутунда травма прамба эчтеке эмеси жок, э. А, таза дең, а? Ооба. Тишинен көрүп билгендер тишинен эме кылып койлу, э. Дегендей болуп жүрбөсүн. Жок, өзү ат өзү көрүнүшүнөн жашат экен, ака. Ооба. Болду, базарыңызды берсин анда, ака, жакшы сатып алың. Эгер биз себеп болуп кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын жаныбар.